Двигаюсь, сразу бело, короче. Мен могуну ойноп атам да, мына Эль Примо. Эль Примо менен мен экинчи жолу ойноп атам могу оюнду. Эль Примону да мен көп нерселерин билчү эмесмин да. Мындай аябай шамдагайт, анан бир необычный бир эмелер чыгып кетет экен го. Момундай шарик болуп калабы, баары талкалап, талкалап, талкалап эле, ар жака барсаң бери жак талкалап, бери жака барып тияк, мындай кыз сыяктуу болуп калдым. Анткени мен подарокту, эмени, оюнду ачып атканда могу подароктон могу кыз чыккан да. Анан эмнегедир ушундай болуп калыптыр эле. Кайра көрдүм, өзү согуш баштады. Мына азыр өзү болуп калды, Эль Примо өзү болуп калды дагы. Кайра мына азыр мен кайра чыктым. Мына моундай бир эмелерге келгенде бир жанагыдай кыз немеси моундай болуп калды да, көрдүңбү, көк күйүп. Эмнеси бул? Билгендер болсо комментарий жазып койсуңар. Мен биринчи жолу ойноп атам мына, экинчи жолу, то есть билбейм да. Мен көп деле оюндучу негизи мындай кызыгып ойнойм да эми, анан анчалык деле азарт эмесмин. Подписка кылып койгула, лайк басып койгула. Все, рахмат баарыңарга. Ошо могу подарканы алганда мына ха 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 е е е е е е айт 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 деп барып туруп, могу подарокду утуп алганмын да. Көрсөм, могул кыз экен да. Жанагы эмени утканда жанагы шарик болуп калып атпадыбы беле ойноп атканда. Все, рахмат. Двигаюсь, сразу бело, короче. Мен могуну ойноп атам да, мына Эль Примо. Эль Примо менен мен экинчи жолу ойноп атам могу оюнду. Эль Примону да мен көп нерселерин билчү эмесмин да. Мындай аябай шамдагайт, анан бир необычный бир эмелер чыгып кетет экен го. Момундай шарик болуп калабы, баары талкалап, талкалап, талкалап эле, ар жака барсаң бери жак талкалап, бери жака барып тияк, мындай кыз сыяктуу болуп калдым. Анткени мен подарокту, эмени, оюнду ачып атканда могу подароктон могу кыз чыккан да. Анан эмнегедир ушундай болуп калыптыр эле. Кайра көрдүм, өзү согуш баштады. Мына азыр өзү болуп калды, Эль Примо өзү болуп калды дагы. Кайра мына азыр мен кайра чыктым. Мына моундай бир эмелерге келгенде бир жанагыдай кыз немеси моундай болуп калды да, көрдүңбү, көк күйүп. Эмнеси бул? Билгендер болсо комментарий жазып койсуңар. Мен биринчи жолу ойноп атам мына, экинчи жолу, то есть билбейм да. Мен көп деле оюндучу негизи мындай кызыгып ойнойм да эми, анан анчалык деле азарт эмесмин. Подписка кылып койгула, лайк басып койгула. Все, рахмат баарыңарга. Ошо могу подарканы алганда мына ха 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 е е е е е е айт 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 деп барып туруп, могу подарокду утуп алганмын да. Көрсөм, могул кыз экен да. Жанагы эмени утканда жанагы шарик болуп калып атпадыбы беле ойноп атканда. Все, рахмат.